Ассалому алейкум, Нукат кабар 24 каналынын катталуучулары. Бүгүнкү күнгө 13 декабрь 2022 жылдагы эртең мененки курстар сиздер менен тааныштырабыз. Бизден алысбай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Баарыңыздарга азыр маалымат банкта канча болду экен, ошол жерден көрүшөбүз. Бизден алысбай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, биз азыр компания банкка келдик. Компания банкта 84 сом 50 тиын доллар, 89 сом 50 тиын евро, 1 сом 34 тиын рубль экен, урматтуу туугандар. Рубль кичине арзандап тур. Көрсөңүздөр болот. Урматтуу туугандар, Бакай банкка келдик. Бакай банкта 85 сом доллар, 90 сом 50 тиын евро, 1 сом 34,5 тиын рубль экен, урматтуу туугандар. Карап көрүңүздөр. Урматтуу туугандар, мына Финка банкка келдик. Финка банкта 85 сом доллар, 89 сом 50 тиын евро, 1 сом 34,5 тиын рубль экен, урматтуу туугандар. Караңыздар. Урматтуу туугандар, Эки Ислам банкка келдик. Эки Ислам банкта доллар 84 сом 50 тиын, рубль доллар 84 сом 50 тиын, евро 89 сом 50 тиын, евро рубль болсо 1 сом 34,5 тиын экен, урматтуу туугандар, караңыздар. Ушу менен Ноокат кабар 24 каналы сиздер менен коштошот. Сак саламатта болуңуздар. Бүгүн бир жерде эле 40 экен, калган жерде 45 экен, урматтуу туугандар. Келип алмашып кетиңиздер. Дайыма сиздердин кызматыңызда Ноокат кабар 24 каналы. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Көргөнчүбүз.